Лыжный база Чуңкурчактын жанынан 88 соток жер сатылат. Туризм бизнеси менен алектенем дегендер үчүн өтө жакшы вариант экен, себеп жыл 12 ай бул жерден турист үзүлбөйт, туугандар. Мына, көрүп, өзүңүздөр деле байкап турсаңыздар керек. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр. Ээсинин номери видеонун жүрүшүндө сөз менен айтылат. Инстаграм, Ютубтан көрүп аткандар болсо, описанияда ээсинин номери жазылып турат. Сатылуучу объектке баруу үчүн сиздер магистраль жана Алматинка көчөнүн кесилишинен өйдө карай жүрөсүздөр. Кой Таш, анан Арашан. Арашанын чыгыш тарабы менен киргенде эле, мынакей, туугандар, Чуңкурчак 16 километр деген жазууну көрөсүздөр. Ушул көчө менен өйдө карай түз эле бара берсеңиздер, сатылуучу объектке барасыздар, туугандар. Сиздер жол менен келесиздер, ашуудан өтсөңүздөр, оң тарапта Чие Тоо деген мондай мейманкана эс алуучу жай. Ушунун бет маңдайында эле, сол жакта, негизги көчөнүн жээгинде, биринчи линияда сатылуучу 88 соток жер жайгашкан. Оң тарапта, мынакей, ээси мондай баннерде жазып коюптур. Шашылгандар мына ушул номерлер менен байланыша бересиздер, туугандар. Мынакей, бул жердин көрүнүшү, туугандар, аянты 88 соток. Бул жака негизинен эс алуучу жай салсаңыздар болот экен, A-frame үйлөр же болбосо barn house, купольный дом деп коет беле. Анан видеонун башында айткандай, жыл 12 ай туристтер үзүлбөйт экен. Азыркы учурда мына 3-январь, бүгүн лыжный база. Мынакей, туугандар, көрүп турасыздар машиналарды, толтура киши келген учуру. И могу тарабынан бир нерсе салсаңыздар, мына бул жактагы табият панорамный вид менен сонун болуп көрүнөт экен. Бүгүнкү күнү, туугандар, бир аз туман болгондо канча деле көрүнбөй аткан учуру. Негизинен жай айларында же күн ачык күндөрү өтө сонун болуп көрүнөт экен, туугандар. Панорамный терезелер менен бул жактан бир эс алуучу үйлөрдү салсаңыздар. Андан ары жердин чек арасы, мынакей, бул жагы могу жерден жана айткандай, ушундай негизги көчөнүн жээгинде, биринчи линияда жайгашкан. Аркы чек арасын азыр видеонун жүрүшүндө көргөзөм, туугандар. Өтө деле бийик эмес экен, туугандар, мынакей жер. Анан өйдө жак чек арасы, могу столбаларды көрүп турасыздарбы, ошол жерге чейин. И плюс ошол жактан эгер бир үй салсаңыздар, электр энергиясын киргизе аласыздар. Так, документи жашыл китеби бар, туугандар, жашыл китеп. Жердин түштүк тарап чек арасы, мынакей, могу жака чейин болуп калат экен, туугандар. Келгенде ээсинин колунда документтери бар, кыдырып, биргеликте карап көрсөңүздөр болот. Так, дагы эмне маалымат? Кыш айындагы лыжа, жай айында эмне иштетсек болот дегендер үчүн, туугандар, кымыз лечение жана башка. Могу жакта дагы эс алуучу жайлар болот экен, туугандар. Негизинен жыл 12 ай турист үзүлбөйт дейт. Баасы болсо бул жердин 85 000 доллар сурап атыптыр, дагы соодалашуу болот. Ээси 0500 985 985 номери менен байланышсаңыздар болот. 0500 985 985. Түзмө түз ээлери менен байланышасыздар. 85 000 доллар, реальный клиенттер менен соодалашуу, сүйлөшүү болот, туугандар. Лайктан басыңыздар, ушундай под бизнес жер издеген дос туугандар менен видеону бөлүшүп кетиңиздер.